қырсық қабақ пен қаштың ортасында тұрып па, қырғызып соның суреттеген. Сен айта албайсың, ертең мен жасынаға жүрем, же ушунда жашап болот айта албайсың деген мааниде. Деген қабақ мен қаштың ортасында. Ушунчалык жакын деген. Кээ бир аталар байкуштар таксист кылып элди ташыйм деп окатчылык кылам деп жолдон өтүп кетип атканда өтүп кеткендер бар. Же болбосо жашынакай эле жүрүп эле шарт оору кармайт дагы 30 жаш, 35 жашта өтүп кеткен үй бүлөлөр бар. Артында балдар калып калды. Аны билет да кошуналар. Келе ушунун үй бүлөсүнө жардам бербей эле баланы чабай өтүп кетпөдү эле балдары калды артта деп. Мисалы биз билебиз Аламидин бирде кошуналар шеринеси бар. Булар жанындай жашынакай отуруш ынтымак. Бир айда бир, бир жарым айда бир ушундай отуруп турушат дагы ынтымактар, кошуналардын ынтымагы. Бирөөсү өтүп кеткен экен, арты кайрылуу болсун, жаткан жери жайлуу болсун. Ошонун үй бүлөсүнө камкордук кылып жардам берип турушат өздөрү. Мисалы, орозо битерин, жана башка дагы зекеттерин чогултуп туруп эле балдарын өрүп болот экен. Бирөөсү ыйлакта айтып атат, көрүп алып аябай эзилдим деп. Себеби атасы кошуналар менен кошо жүрчү да. Өтүп кеткен аз буга велосипед алам, квартирабыздын акчасын төлөйбүз деп жанталашып, эми балдары чоңоюп иштеп атыптыр эми. Туугандар жардам берип үй алган атабыз дейт. Көрбөйсүзбү? Ушундай шарт акчаны берип коюп эле тим болбостон, балким тиричилик кылганга бир породасы жакшы койлордон 5-6 он алып берип коюш керек. Же болбосо бир сүттүү уйдан бирди алып берип коюш керек. Мына ветеринарлар кеңеш берип атпайбы? Тууарга калганда 2 ай калганда жем берип кой жок дегенде. Ушунда жем берсең уюң сүттүү болот, жакшы болот деген сыяктуу бир кеп кеңештерди берип, мына ушул малды баккыла, сүтүн саагыла, анан элге сатып тиричилиңер кылгыла дегенде. Кандай эле пайгамбарыбыз бирөө тиричилик келгенде пайгамбарыбыз ат үстү келип эмне дейт? Алда кийимиңди саткын дагы ошого балта жип келет. Балта жипти алат дагы базарга баргын дагы анан отун алып келип саткын. Отун алып келип сатмайынча менин көзүмө көрүнбөгүн дейт пайгамбар. Анан балтаны теше баягы балта отун кырка турган. Анан кийин жибин алып алып талаага барып отун чогултуп келип сатып анан тиричилиген кылып анан байып кетет. Мына ошол сыяктуу баягы орустар деле айтат экен го, балык жегенде эмес балык кармаганды үйрөт деп. Ошол сыяктуу жетим жесе жанында кыйналган үй бүлөлөргө деле акча берип эле тим коюп кетпестен ошол эчтекенин жоктугунан адам окуган китебине шартына жараша ой жүгүртөт да өзү. Анан үйүндө эчтеке жок болсо кыялданганга дагы бир мүмкүнчүлүк болбойт да аларда. Кейигенден кейиген. Тескерисинче келип эмне ишке кызыгасың, акырын сураса баягы алдаса болот жаш баш дегенде жаш бала айтып бере берет. Мен жылкыга кызыгам, же уй бакканга кызыгам, же болбосо кой бакканга кызыгам десе ошонусун карап туруп анан бул жакта зекет бере турган байлар, кайрымдуулук кыла турган байлар эмне кылыш керек? Жанында уюмбу же коюмбу алып берип коюш керек. Мына эми оокатыңар, мына 1 гектар жерин алып бердик, өзүң чөбүн чаап алып анан малыңды багып оокатың кыл деп койсо бул нур үстүнө нур болот экен.